Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн биздин Нурс автосалонго ошондой акция менен Toyota Hiace келди, туугандар. Кечки, түнкү базар болот бул жагы. Туугандар, бунун баасы, сразу эле айта кетейин, 490 миң сом. Кимге кызык болсо, эс номерин жазабыз, чала бересиздер, туугандар. Обмен жок, только наличка. Ох, блин, только наличка. Туугандар, буну чыгарган жылы 2003, 1.3 объемдо, правый руль, на автомате. Мына салондо сырткы эмесин көрсөңөр, туугандар, кузов ровный экен, мындай баягы шпаклер айрылып тутулуп калган жерлери деле жок, туугандар. Toyota Hiace 2003. Бул жагын деле тартсам да, төрт дөңгөлөктөн, полный дискаларда, юбкалар кийилиптир, көрсөңүздөр болот. Машина азыр без вложений экен, туугандар, данный момент. Эми келчи, досум, бир өзүң тартайын, ичин өзүң обзор урчу. Кандайсыңар, туугандар? Ассаламу алейкум. Мына, туугандар, правый руль, на автомате. Правый руль, на автомате, свет күйгүзүп коелу, ичи салон зыңк, короче, туугандар, на слово поверьте, мына айтканчачы. Зыңк, мына панель, шанель, андроид монитор, бүт полный, кондер, монердон. Коробкасы тебейби, досум, теппейби? Коробка, бир педаль басып текшерейин дедим. Коробкасы теппейт, туугандар. Машина мына технический вложение не имеет. Арт жактан да көрсөтүп коелу. Мына, туугандар, полный көрсөңүздөр болот экен, таптаза. Сырты, короче, кичинекей болгону менен ичи нормальный, кенен эле, жакшы эле машина да, туугандар, чын. И баасы да өтө кымбат эмес, реальный баа менен реальный келди, реальный машина айтканча. Так что шашылбай, мына коробканы көрсөтүп коеюн эми. Мына, туугандар, эч кандай бир да звук жок. От алып турат машина азыр. Машина от алып турат. Үйүнүн наркы мыкында угулуп кетиши мүмкүн азыр наркы машина. Тарак туруптур. Болду, а так эч мындай оңго тартат, солго тартат аракеттерин. Оңго кайрылдым, солго кайрылдым жокпу? Ооба, бүт зың. Короче, туугандар, эс номер жазабыз, прямой эсине чаласыңар. Мини торг бар дейт. А так машина реально бул акчага стоит, туугандар. Нурс автосалон кызматтабыз. Ассаламу алейкум.